Да, я слушаю. Улукбек Карыбек уулун азыр алып кирип кетти. Тарапташтары мындай сыртта турат. Кирди, азыр алып кирип кетти, азыр киребиз. Мына жерден эле алып кирди. Биз бири бирибиз менен неме болуп калып, а тигилерди эмне, киргизбейт дагы. А могу жакта дагы колдоочуларым бар. Сиздер эмнеге кирбей атасыздар? Тигилер эмнеге кирбей атат? А, киргизиңиздер. Мынакей, колдоочулардын баары сыртта турат, кириңиздер. А, жазып атабы тигилер? Азыр баарын киргизишет экен. Чындыгында колдоочулары не только карапайым жарандар экен, моундай күч органдары, милициялар дагы аябай көп келишиптир. Башка иш менен келдик, колдоп келдик. Колдоп эле келдиңиздер, колдоп келген жок деп коюңуздар. Мынакей, Улукбек Карыбек уулунун атасы, сиз дагы баягындай сүйлөп койсоңуз эфирге эмне. Ушу чалып аткан номер, ушуга чыгасың. Угулуп атабы сизге? Сүйлөп коюңуз эфир. Азыр алып кирип кетишти. Элди каттап киргизип атат деп атышат, бирок сыртта турушат көпчүлүгү. Эмнеге киргизбей атканын билбейбиз, балким, каттап киргизип аткандыр. Бүгүн ошол акыйкаттык менен акыйкатсыздыктын күрөшү, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кел, бул жерде ошол сот отурумуна Улукбек Карыбек уулунун өзүнүн атасы келип олтурат. Ата. Урматтуу президент Садыр Жапаров, айланайын, сенен биз жакшылык күндөрдү күтүп, сени жакшап шайладык эле. Сенин башыңа келген иштерге менин да жүрөгүм ачышкан, сыздаган эле бир мезгил. Ошол мезгил, ошол күндөрдүн бир немеси мага келген турат да. Менин балам чындык деп жүрүп, чындык деп жүрүп, чыркырап жүрүп, ак жерде мындай караланып жатат. Эми ушуну туура баалап, бир аз чындык деп жүгүргөн болсоң, элди бир ак ниеттүүлөргө баштайм деп өзүң убада берген элең. Эми ошого сенен жакшылыкты күтөмүн. Ушу баламды элге кызмат кылдырып кой кайра. Кызмат кылам деп эне апасы төрөгөн эле. Мен нече жолу тосуп көрдүм, бирок балам апам мени элдин ууру болот деп төрөгөн деп таптакыр унабайт эле. Ушул позициядан кайтпай келе жатат. Бир туура ойлонушуп көргүлө, уулум. Менин айтарым ушул. Менин фамилиям Ташматов Карыбек. Рахмат. Өзүңүздөр көргөндөй, атасы дагы бул жерге келип сүйлөп олтурат. Бул сөздөрдүн ичинде көптөгөн сөздөр кетти. Дагы да болсо, ошол бул жерде камалып кетет деп атаны мынтип аткан жок. Акыйкаттуулукту акыйкатсыздыкка тебелетип атасың, балам, деп сиздерге насаат айтып атат. Бул нерсени кыла берсең, эртең сен деле көп узабайсың деген нерселерди айтып атат. Эми мунун ичинде көп нерсе бар, өзүңүздөр талдап чечип алатырсыздар. Сот отуруму башталды. Элдер сотко кирип баратышат. Эмне болду, жакшы эле ата? Азыр Улуктун атасы бир аз давлениясы түштү, переживать этти баласы үчүн. Медиктер келип карап атышат. Тез жардам жардамы келип көрсөтүп атат. Азыр отурум уже башталып атат, элдин баары эле кирип атышат. Ай, сени ошол киргизип кетейин деп кандайсың, Кутман? Жакшысыңбы? Жакшы бир өзүң күч кубат сага. Кирбедиңизби? Эми өтүп кетпайсың? Кой атасы да ол. Жок, кирем. Киргизсе болот. Батпай калат дагы. Ошо батпаганын көрүп, кайра сыртка чыгып тура беришет. Бизди колдоп Жылдыз адвокат келди. Неме, каякта экен отурум? Астыда бекен? Азыр сот отуруму болот. Улукбекти алып түшө элек, элдер кирип атышат. Бир катындын капризи үчүн мына ушунча элди убара кылып, ушунча күч органдарын да убара кылып, могу воскресенье күнү сот отуруму болуп атат. Бир эле аялдын капризи, какой-то бир аялдын. Камераны өчүрүп аласыздар. Өчүрө албайбыз. Элдер дагы батпай калды, сыртта турушат. Просто отурум жери кичинекей экен. Тура бергиле. Отуруп алайын. Мен мына жакка эле отуруп. Же болбойбу? Мына жакчы болбойбу? Мен бияк. Мен жактан эле отурайынчы. Ким эле? Ака, бош айнек ташып сен коруп чыгасың. Үстү турат, үстү. А, болду, эми жакшы болду. Болду. Чырак. Өзү бул жерге дагы бир сыйра кайталап айтып кетем, акыйкатчылык, акыйкаттуулукту издеп, эл үчүн ушинтип ак сөзүн айтып, коррупциянын бетин ачкан Улукбек Карыбек уулу эмес, ошол төрөт үйүн өз үйүндөй кылып басып алган тиги ажылдаган аялдар жана анын командасы келип каралыш керек болчу, анын иштери иликтениш керек болчу. Ошол сыртта ыйлап көз жашын агызып, ошо 8000 таба албай атам, кызымды төрөтө албай атам деген аялдын арызы каралыш керек болчу. Но это Кыргызстан, Европа эмес, Япония, Корея эмес, Кыргызстан. Президенттик башкаруу болуп жаткан Кыргызстаныбыз. Сүйлөй турсаңыз барбы? Сүйлөп коюңуз, мен сизди. Мына аталар келди, колдоп, азыр аталардын сөзүн алалы. Биз кымбаттуу Садыр Жапаров, Кудай сиздин башыңыздан бийликтин эмесин, сиз да бийликте токтолуп аласыз керек. Бул да коррупцияны жоем деп, коррупцияны жоем деп, ушул сиздерге ишенип, коррупцияны тазаласын, бейпил карапайым элге тынчтык болсун, коррупцияны жеп-ичкендердин тишини кычыгыдан чукуп алам деп ташип, сизге ишенип биз мына ушундай ишти кылып жатабыз. Бул балалар ушул акыйкаттык үчүн элдин жүгүнү көтөрүп, ушул карапайым элдин талабын талашып жүргөн бала деп, муну бул каягыдан болду, бийликтин эмеси, башка, биз сизге ишенебиз, бийликте сиз турасыз, бул баланы именно сиз ушул баланын эмесин карап беришиңиз керек. Сиздин да башыңыздан өткөн бийликтин жолгон жаласынан сиз да бир топ куйгунда да жүргөнсүз, качып да жүргөнсүз. Ана ошол сизге арзанганыбыз ушул, биз 500 километр жерден келип отурабыз акыйкаттык үчүн. Сиз кайсыл жерден келдиңиздер? Мен ошо Чоң Алай районунун эң чет Карамык деген айылы, Тажикстанга машиндай тийип турган жери. Өзүңүздөр билгендей, Улукбек Карыбек уулу бул Чоң Алайдын кулуну экенин билесиздер. Алайдан. Биз эми Алай, Чоң Алай, баарын эле бир Алай деп неме кыла беребиз. Өзүңүздөр билгендей, баягы түштүктө ар бир 20 жылда бир болгон баягы июньский событияларда дагы бул алайлыктар аябай активный келишет. Кыргыз дегенде жанын берип, кыргыз дегенде, кыргыз жери дегенде, кантсе дагы баягы Алымбек датка атанын, Курманжан датка эненин урпактары ошол тоолуу жерде жашаса дагы, бул шаарга менен иши жок булар чындыгында. Баягы мал жандык, тоолуу жерде жашаса дагы, булар ар дайым кыргыз деп жанын, канын аябаган аталардын урпактары экенин биз унутпашыбыз керек. Улукбек Карыбек уулунун да акыйкаттыкты баягындай коркпой айтып, бар жок нерсеге жалтанбай карап кирип барып, бар жогун чагылдырып бергенинин негизи дагы бул ушул Алайдын, Чоң Алайдын кулуну экени талашсыз. Азыр сөз болдубу? Неге чоң залга, неге чоң? Биз талап кылабыз. Канча эл бар? Сизде канча турат? Зал аябай кичинекей деп талап кылып атышат. Эфирлерде дагы бар, чоң зал жок, мына жакта бар. Ал жак кичинекей да, будан кичинекей, көрсөңүз. Ош шаардык залды требовать этип атат, бирок Ош шаардык сотундагы залдарды кичинекей деп атышат. Мен деле билбейт экенмин, мен баягы батпай калгандыгы үчүн ызылдап атышат окшойт. А так Кичинекей бияктын залы. Бул жагы деле кичинекей, ооба. Бул жака батпайт адамдар. Ооба, а тиги жакта деле жок да, зал деле, ал деле, а вообще эле залдар кичинекей экен да бул жерде. Эми мындайда, урматтуу бийлик, эми баягы ый менен күлкү бир келет дегендей, ушунча камакты жакшы тыңмай эле камап атасыңар элдерди, эми залыңарды чоңойтуп койгула деп коет экен да. Жок, ошо зал ошол экен. Анда эшик өткөзөлү деген. Жок, болбойт да эшикке. Эми билем, аны ошо эшикке болуп атпайбы. Айтып койгулачы. Жок экен.